Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Биз бүгүн Баткен облусунун Лейлек районунун Сада айылындабыз. Бул жерге Бүтүн Кыргызстан фракциясынын депутаттары иш сапары менен келишкен. Жергиликтүү элдин жашоосу менен, абалы менен таанышуу максатында. Азыр ошол депутаттардын тобун тосуп турган кезибиз. Адахан Кимсанбаевичтин жетекчилиги алдында Гуля Кожокулова, Алишер Эрбаев, Эмил Токтошев, Айгүл Айдарова сыяктуу депутаттар келген. Бул жакта дагы Баткен областынын губернатору бар экен. Чогуу келиптир. Райондун акими болуш керек, айыл өкмөт жетекчиси. Улукбек, мына көтөрүңүз. Келиңиздер, келиңиздер, мына бул жака. Сиздер мына неме болсо, мына жактарга жетекчилер. Мындайраак кое бериң, балбан. Алдыңыраак коюңуздар, сиздер адамдар турат да жака. Сизге айткандар түбө бүткөн контрабандисттер да. Түбө бүткөн. Алар азыр сиздин убактыңыз болсо, мен булардын үйлөрүн көрсөтөм, кантип контрабанда менен шугулданганын көрсөтөм, машинелерин көрсөтөм, кантип оборудовать эткендерин. Ушул тараптуу. Келиңиздер, мындайраак, мындайраак. Жакшы болот. Биз бир тарапта. Бияка келиңиздер. Убактыңыз болсо, барып ошол именно ошол сизге арызданган балдардын үйүнө алып барып, мен материалдарды сизге көрсөтүп берем. Келбей, бияка турбагыла, бияка, бияка, бияка келе бериңиз. Жайгашты. Тезирээк баштайлы. Туугандар. Бизге келип жолугуп өтсүн деген экенсиздер 10 мүнөттө. Рахмат. Ал жака эле чогулушка барбай десек, жок, ушул жерден жолугушалы 10 мүнөт деп сураган экенсиздер, биз токтодук. Рахмат. Биз келаткан курамыбыз ушул Бүтүн Кыргызстан фракциясы. Бул жерде Эмил Токтошев деген депутатыбыз бюджет комитетинде, бул жерде Гуля Кожокулова деген депутатыбыз сот, укук, мыйзам комитетинде, ар жакта Алишер Эрбаев деген депутатыбыз жер, агрардык саясат боюнча комитеттин мүчөсү, ал жакта Айгүл Айдарова деген кызыбыз социалдык маселелер боюнча комитеттин мүчөсү, анан биздин секретариаттын жигиттери, кыздары ушул жерде. Биз Баткенге келип биринчи жыйыныбызды, ушул фракциянын жыйынын сиздер менен жолугушууну өткөрөлү деп чечкенибиздин себеби, мен кечээ көрсөңүздөр керек, Лейлекте Разаковдагы өткөн жолугушууда айттык, эң оор болуп аткан жагдайлар менен сиздер менен таанышып, учурашып кетели деп келдик. Кечээ жыйынга областыбыздын жетекчиси да, районубуздун жетекчиси дагы катышты. Ички иштер башкармалыгы, чек ара кызматынын жетекчилери, жанагы кырдаал, өзгөчө кырдаал тарабынын жетекчилери, областтык, райондук деңгээлдеги баардык жетекчилер катышты. Биздин райондук, жергиликтүү айылдык кеңештин депутаттары, шаардык кеңештин депутаттары да катышып атат. Ошон үчүн эмне максатта токтоп өтсүн деп сурандыңыздар, сөз сиздерде болсун. Кимде? Президент. Мына бизди жокуп келгениңиздер үчүн чоң рахмат. Мына элибиздин атынан ыраазычылык билдиребиз. Биздин маселебиз энди колуңуздардан келсе границаны чечип берсеңиздер. Аксакал. Калганына мына мындай өкмөт башчысы Өскөнбай турат, жакшы иштейт, бизден жакшы кабар алып турат. Калганын Өскөнбай менен бирге чечип алабыз, границаны чечип берсеңиздер деп. Суранабыз, бүтүн ушул калган аракетибизди өзүбүз кылабыз. Биз кечээ дагы ошол маселе көтөрүлгөндө айттык. Чек ара маселеси бир күндө чечиле турган маселе эмес. Чек ара маселеси ызы чуу, күрөш менен чечиле турган маселе эмес. Чек ара маселеси тынч, туруктуу бийлик болсо, кошуна мамлекеттин бийлиги менен тең ата сүйлөшө барып чечише турган маселе болуш керек. Чек араны жалпы эл биригип чечпейт. Чек аранын чек ара кызматы бар, өкмөт бар, Жогорку Кеңеш бар. Мына ушул үч тармак биригип чечиш керек. Чек ара кызматы чекти аныктап бериши керек. Өкмөт ошого баардык шарттар түзүлүшү керек. Жогорку Кеңеш ошону карап, ратификация кылып бериши керек. Мына ушундай гана маселе менен чечилет. Чек ара дегенде көңүлгө көп таштай тийген маселе бул. Өзбекстан менен дагы, Тажикстан менен дагы, кезинде Кытай менен, Казакстан менен чек араны чечип койгонубузда дагы бир топ чырылдагандар болгон. Чек араны эмес, азыр, кечирип койгула, атасы кетип калган үйдүн эки төшөк, төрт көрпө бөлүшө албай, абысындар бири бири менен да ызылдашып атат. Туурабы? Мага эки кулак тийди, сага төрт козу кетип калды деп, бир туугандар да ырылдашып атат. А бул чек ара деген жер, бул өтө оор маселе. Буну саясатка түк аралаштырбаш керек. Тилекке каршы, бизде ар кандай бийликтер келип, муну чоң саясатка айландырып жиберишти. Түшүнгөнү да, түшүнбөгөнү да, билгени да, билбегени, билгенине караганда билбегендери көбүрөөк, чындыгына караганда жалганы көбүрөөк. Аны менен чек ара чечилбейт. Биз Имамали Рахмон менен дагы бекем отуруп, ошол маселени талкуу кылып, бир чечимге келишибиз керек. Мирзиёев менен дагы ошондой болуп чечилиши керек. Тилекке каршы, Кыргызстанда, өзүңөр билесиңер, ким оозуна эмне келсе, ошону айта берет. Ал жардам бергендин ордуна тескерисинче зыянын тийгизет. Кечээ айттым, бүгүн да кайталайын. Караңыздар, Өзбекстанда же Тажикстанда же башка мамлекеттерде чек ара маселесин талкуулап аткандыгы жөнүндө биздин эл эмес, бөтөн өлкө, өзүнүн эли да билбейт, укпайт. Аларда моундай кылып эле эшиктин артына кирип алып, жакшынакай болуп сүйлөшүп, маселе чечилет. Кудай буюрса, чечилер мезгили жакында келатат деп ишенебиз. Чечилип калар. Ушунча жылдан бери чечилбей келди. Дагы канча жылга чечилет, созулат, билбейбиз. Россия менен Япониянын ортосундагы талаш 80 жылдан бери уланып келатат. 80 жылдан бери уланып келатат. Кээ бир мамлекеттердин ортосундагы талаш 100 жылда уланат. Биз эгемен болуп, административдик аймагыбыз эми эгемен өлкөлөр аймагына өткөндүгүнө 30 жыл болду. Дагы канча жылга чейин созулат, Кудай билет. Кыйын, айрыкча бизде ушул Лейлек районунда билесиздер, Баткен районунда билесиздер. Көчөнүн бер жагы Кыргызстан, көчөнүн ар жагы Тажикстан. Анан чечиш кыйын. Өзбекстан менен дагы ушундай айылдарыбыз бар. Суу айланып келет дагы, Кыргызстандын ичине кирип кетет, анан кийин барып Өзбекстанга чыгып кете берет кайра. Аны кандай кылып чечебиз, аны да сүйлөшүшүбүз керек. Эми ал үчүн бизде туруктуулук керек, чечкиндүүлүк керек, сабаттуулук керек. Ошентип барып чечишибиз керек. Эгер ушу чек ара маселеси жөнүндө айтабыз деген болсоңуздар, чек ара биздин көңүлүбүзгө көп таштай тийген маселе. Аны күн түн дебей баарыбыздын оюбузда ошол. Могул чагылган жаркылдаса дагы, Лейлек тынч бекен деп турган заман болуп калды. Биз түшүнөбүз аны, билебиз. Суроо барбы дагы? Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Мен Италиядан Тажикстанга кирип кеткен да, ошону бир маселесин мени карап берсеңиздер дедим. Эмнесин, кандай маселе? Душанбеге алып кеткен да. Граница энемди көрмөккө киргенде алып кеткен. 7 ай болду азыр. Сүйлөшөбүз телефондо, ошол чечилиш немеси барбы, жокпу? Баягы 12 киши дегенсиздерби? Сиз кечирип келдиңиз. Ушунун акасынын баласы. Пересечен граница деп кармаган. Кечээ Гүлга акайым ушул маселени айтты. Мени дагы ошол бейтарап аймакта жүрсөм эле сүйрөп алып кирип кетишкен деп маселени айтты. Биздин областтын губернатору тийиштүү иштердин жүрүп аткандыгын жана ал киши түздөн түз өкмөткө маалымат берип аткандыгын, чек ара кызматынын жетекчилери өзүнүн. Багыты боюнча иштеп аткандыктарын айтышты. Эгер сиздер дагы жазуу жүзүндө берсеңиздер, биз аны биздин тажик кесиптештерибизге, Тажик Жогорку Кеңешинин тийиштүү комитеттеринин депутаттарына, биз өзүбүздүн багыт боюнча иштегенге мүмкүнчүлүгүбүз бар, өзүбүздүн багыт боюнча. Анан чек ара багыты өзүнүкүн, коопсуздук кызматы өзүнүн, тышкы иштер министрликтери өзүнүн багытында ишти жүргүзсө, баарыбыз чогуу аракет кылсак, жыйынтык чыгат деген ойдобуз. Бул 12 кишинин ал жака өтүп кеткендиги боюнча үстүртөн маалыматыбыз болгону менен, документалдуу түрдө маалыматтарды кечип отур. Анан сиздер өзүңүздөр да кайдыгер болбой жазсаңыздар, жазганды үйрөнсөңүздөр, Жогорку Кеңешке кимге десеңиздер, ошого деңиздер, кайсы фракцияга десеңиздер, кайсы комитетке десеңиздер, өзүңүздөр чечиңиздер. Бирок болгон окуяны болгондой кылып жазсаңыздар да, эч кыйшаюусуз. Мына биз эртең Ош шаарында жолугушуп өтүп, мугалимдер менен түндө барабыз. Мен таң эртең менен кайра эле Казакстанга кетем. Ошол кыргыз казак чек арасындагы өтө албай аткан чоң жүк ташыган машиналарды көрүп атасыздар, 3 километрге чейин созулуп кетип атат. Ошонун арасында сиздер да барсыздар. Сиздерден бараткан гилас бар, сиздерден бараткан жашылча жемиш азыктары бар, ошолор өткөрүлбөй турат. Биз бул маселени бир ай башта көтөргөнбүз. Эртең Казакстандын эл аралык Жогорку Кеңешинин эл аралык комитети Кордайга келет, биздин комитетибиз Кордайга барабыз. Ошол жерде казактар менен түзмө түз отуруп, маселе талкуу кылабыз. Бул маселени да демилгечиси катарында сиздерге маалымат катары берейин. Эгер сиздерде ушундай бир өтө оор маселе болгон болсо, жазсаңыздар, биз, эл аралык комитет, бул маселени көтөрүп, Тажикстандын ушул комитети керектүү үч тараптуу кылып, Өзбекстан Жогорку Кеңешинин ушул комитетин акылдашабыз, сүйлөшөбүз. Баткендеби, Ходженттеби же Өзбекстандын тарабы, кимиси даяр болгон болсо, ошол тарапта биз сүйлөшүшүбүз керек. Тек сүйлөшүү жолу менен чечилиш керек. Ошондой кылсак, менимче, райондун, областтын жетекчилерине, тийиштүү министрликтерге дагы биз тараптан тийген эң чоң жардам ушул болот, буюрса. Бирок жазганды унутпаңыздар, оозеки кайрылбаңыздар. 100 киши болсо, 100 маселе айтат, кимиси эсте калганын билбейсиң. Жазгыла. Азыр бизде ушул колуңузда жолугушуу болот. Ошого чейин эгер жазып, 12 киши баарыңар үй бүлөңөр атыңарды, паспортуңарды, байланыш телефонуңарды жазып койсоңор, ошонун негизинде биз кайрылабыз. Жарайбы? Ушинтип жазып бергиле. Дагы барбы суроо? Урматтуу Касанбаевич, урматтуу меймандар, биз сиз менен мындай бетме бет көрүшөбүз деп ойлогон жок элек. Кудай жеткизип, мына бүгүн Сада деген айылдын атын чыгарып келип отурасыздар. Себеби Сада энди Кыргызстанга эң таанымал болуп атат да. Статус берилди. Мына ушу факт башталгандан бизге Сада айылы элге көрүнүктүү болуп калды. Мурун андай эле билинчү эмес эле. Солдаттар мына жерден жүрөт эле. Биз салынып, анан талтышка болуп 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 болуп, акыры аларды өзүнүн границасына чыгардык. Сизден өтө курсант, Сада элине ыраазычылык билдиребиз. Мына былтыркы тобалаңда биздин тогуз үй кеткен. Жабыркап, өрттөнүп кетсе де, мындай жайдын ысык убактында сиздин демилгеңиз менен бизге чоң чоң холодильниктер алып келип берилди. Буга сиздин Сада айылынын тургундары атынан ыраазычылыгыбызды билдирип койдук. Сизге чоң рахмат. Буюрсун, буюрсун, жакшылыктарга буюрсун. Барбы? Эгер азыр болду, бизде атайын бир кагаздар бар, жанагы сары кагаз. Жанагы 12 киши өтүп кеткен, бай бир тууганым өтүп кеткен деп атпайбы, ошого бергиле. Анан атыңыз ким? Азимбай. Сиз жанагы 12 үй бүлөнүн баарын билесиздер. Жок, ал жерде жаңы жер, ал жерде Бешкенттен. Сиз анда мындай кылыңыз: ушул биздин аймактан өрөөнү 12 киши ошондой болуп өтүп кеткен, фамилияларын гана жазып коюңуз, эгер билгениңиздер болсо. Анан өзүңүздүн байланыш телефонуңузду жазып коюңуз. Балдар жардам берет го. Ошону толтуруп, азыр колуңуздагы жыйын бүткөнчө биздин колубузга берсеңиз, сүйлөшүп. Дагы жокпу? Менеке, келе бериң. Турак жайлар боюнча маселеңер бар эмес беле? Айткыла жашырбай. Жакыныраак келип, катуураак сүйлөшүп, элдер көрүп. 12-апрелде Максаттын Селкан жагында, ошол жерде иним миномет тийген, что-то жакшы карабай атат да, оны бир карап койсоңуз. Жарадар болгонбу? Осколка тийген. Осколка тийген да инисине. Ошону алыш кичине кыйын болуп атат. Кай жерде жатат азыр? Азыр Бишкекке которуптур. Жок, ал Ошко кетип, Оштон Бишкекке которулду. Ал осколка, бутуга тийген осколка Бишкекте каралбайт. Жакшы деп өзү айтты. Ала албай атат. Эмесин ала албайт? Сан дагы. Аны врачтар эми неме кылат, ала албай атат. Дагы барбы? Эми жок болсо, Адахан Кимсанбаевич, кош келипсиз. Дайым биздин жакшылыктарыбызга келе бериңиздер. Мына кандай кайгы окуялар болду, бирок мамлекетибиз кайдыгер караган жок. Мурдагыдан да жакшы кылып сиздердин шарттарды түзүп берди. Рахмат баарыңыздарга. Жетекчиликтер өтө катуу иштеп жатат. Кудай кааласа, энди узунчалыкта мындан артык болбосо керек. Алты үй бүлө, Сададан алты үй бүлө беле? Тогуз үй. Тогуз үй бүлө. Ошол тогуз үйгө үйлөр курулганбы? Курулган баары. Кышта жылуу болдубу? Энди Я. Токтоп туруңуз, токтоп туруңуз, токтоп туруңуз. Эмнеге жылуу болбой атат? Курулган баягы жукада жылуу болбойт. Сиздин үй барбы ошондой? Неме, печканы да жагабыз, ток печкени алып саябыз. Жылыбайт. Жылыбайт да. Жайдачы? Сквозняк эле. Жайда, жайда. Жаап койсоң, адам жашай албайт. Аба жетпейт. Ачып койсоң, сквозняк, муздайсың. Ошондой. Анан эмне айтпай атасыңар муну? Я. Сиз билбесеңиз, мен айтайынбы? Башарт ошол жактан келип калган болсо, ооз ачкыдай болбогула дедими? Андай болгон жок, андай болгон жок. Мен, туугандар, силердин ички айта албай аткан көзүңөрдөн окуйм. Мына аксакалдар, жигиттер баары ыраазычылык, рахматты айтып атат. Буюрсун, болсун ошол. Бирок көзүңөрдөн ошондой нерсе, жанагы жүгүртмө барбы? Жарнак. Ошондой болуп өтүп атат, мен окуп атам силерден. Биздин үйүбүз кышта үшүп атабыз. Жайда дем ала албай ысып атат. Бизде вентиляция жок. Балдарыбыз кыйналып атат. Жаш балдар кыйналып атканда айрыкча. Дем ала албай. Бизге барып атпайбы ошондой жазуулар? Өтө жука да. Цементтин үстүгө эле коюлган. Атыңыз ким? Райхан. Райхан. А эмне мен ушуну сурабайынча айтпайсыз? Кайнагалар барбы? Я. Айтайык деп турат элек дейм. Эми айтайын деп атсыңыз да? Жакшы. Биз буларды дагы өз көзүбүз менен көрөбүз. Стенасы дагы вообще жука да. Дубалы. Дубалы. Силер лейлектиктер жалаң орусча сүйлөйт экенсиңер да. Ошого кечээден бери бишкектиктерге үйрөтүп атам мен. Үйрөнүш керек ушул жака келип орусчаны деп. Эми мындай кылалы. Анча мынча болуп аткандыр мүмкүн. Биз барып көрөбүз. Азыр кулунуда жыйын өткөргөндө дагы 100 канча үйүбүз ушундай жараксыз болуп калды деп жазган арызыңар биздин колубузга түшкөн. Ошол боюнча да келип атабыз. Аны да көрөбүз. Анан жанагы муздаткычтарды бергенде былтыры ушул мезгилде биз сураганбыз сиздерден. Эң керектүүсү эмне болуп атат деп. Себеп теледен көрүп калдык. Кыргызстандын элине ыраазычылык билдириш керек. Пияз, сабиз, картошка, эт жиберип атса, кээ жерге төгүлүп кеткендер менен көрсөтүп атты. Бирок бизге эң керектүүсү сүт, айран, эт чыдабай калды, муздаткыч керек деп жазган экенсиздер. Биз бүтүн Кыргызстан канча үй күйсө, анын үстүнө кошуп дагы 3 майыптын үйүнө чейин ошол муздаткычтарды киргизип бергенбиз. Киргизип, мен айткам, токко сайып бергиле деп, мына бул жигиттер келишкен. Бир үйгө кирип баратсак, жок, ушул жерге кое бергиле дейт. Жок, үйүңүзгө киргизип беребиз, бизге жетекчибиз үйүнө кирип, сайып бер, кийин иштебей калды дебесин деп десе, үйүнө кирсек муздаткычы бар экен деп дагы айтканын билем. Ал дагы эсимде менин. Бизге дагы ошондой ар кыл эл кайрылат. Бул бирөөлөр жетекчиликтерди сөгөт, бирөөлөр жетекчиликтерге рахмат айтып батасын берет, бирөөлөр жакшы иштеп атасыңар деп бизге ыраазы болот, бирөөлөр бизди укпай атасыңар деп нааразы болот. Ошол сыяктуу баардыгын тегиз карашыбыз керек, э? Үйлөрдү көрөбүз көзүбүз менен, байкайбыз, көрөбүз, э? Жообун айтабыз. Я. Жолдорубуз, биздин мына кулундайым ага каттай турган жолубуз, машина жолубуз жок. Мына жакта болсо тамам тешилип кеткен. Ой, жолду көрдүңүздөр мына. Бул киши Бишкектен шайланган биздин депутат Гуля Кожокулова деген кишибиз. Азыр ушу келатып айтып атат, туура, союздун мезгилинде Кулунду совхозу өздөштүрүлгөндө деп. Мен Кулундунун тарыхын айтып келатам. Бул жерди өздөштүрүп, кимдер баатыр болушту. Мына ушул биздин каналды дагы ушул 70-жылдары бул аксакалдардын эсинде болуш керек. Ушунун баары элдин демилгеси менен жасалган, туурабы? Ашар ыкмасы менен көптөгөн ишканалар бүткөн. Азыр Ашар менен моундай эки бөлмө үй куруп тургузалы десе, биз үйдөн чыкпай койдук. Мына жердеки жумуштардын баардыгы Ашар ыкмасы менен көпчүлүгү бүткөн. Ким ушул жерден баатыр болуп кетти? Ошол кезде совхоздун директору ким эле? Азыр элге таанылдык деп атасыз, аксакал. Ошондо таанылган Кулунду бүткүл союздук деңгээлге чыккан. Аксакалдардын эсинде бар, Кулунду менен Сейдикум совхозу экөө бир убакта өздөштүрүлгөн, туурабы? Биз ушундай депутаттардан капа болуп кетебиз. Муну кылыш керек, кылыш керек, кылыш керек деп коюп эле жүрө берет да. Бир нерсени мына мен кылдым десе, биз ыраазы болобуз да. Мына азыр бизде көпүрүк жок. Балдар мектепке барат, сел каптап кеткен. Көпүрүктү кечип мектепке Кулундуга оям жеке адам өтө турган көпүрүк. Мына машин пашин же бир жүк менен өтө албайбыз. Таксиге айтсак, 300 сом менен Кулундуга апарып коет. Болбосо мындайынча айланып барабыз, 300 сомго апарып коет. Ошол көпүрө кайсы жерде? 12 адам өтө турган эле. Биз мындайынча айланып, машина жол менен барабыз. Токтоңуз, муну арыктын көпүрөсүбү? Эми сиз үчүн канал. Илгери канал эле, азыр арык болуп калды, туурабы? Айланайын туугандарым менин, уят маселе ошол, уят, өтө жаман уят маселе. Канча, токтоңуз, кыйналбайсыз. Канча кожолук бар? 20 кожолук бар. 20. 25те. 25 кожолук бар. 25 кожолуктан ар бир үйдөн экиден жигит чыгабы? Баардыгы пулдуулар. Туруп туруң. Бишкектен уягы көчүп кеткен. Туруп Бизге турсаңыз. ошонун бейбечара жетим жесир калган. Туруп турсаңыз. Эгерде 25 үйдөн 25 эркек барбы? Бар. Ар бир үйдөн бирден кап цемент чыгарып беребиз деген жигиттер барбы? Өзүнүн баласы үчүн, мен үчүн эмес, сиз үчүн эмес, өзүнүн небереси үчүн, ошол жерден, арыктан, көпүрөдөн өтүш үчүн. Эми баардык нерсени эле мунжудай болуп жатып алып, оозума сал дегенди да токтотушубуз керек, туугандар. Ушундай нерселерди илгери райондун акимине да жеткирбей, совхоздун директоруна да жеткирбей, аксакалдар отуруп, кеңешип туруп эле Ашар менен бүтүрүп салчу эле ушуну. Бул Ашар менен бүтпөйт, Адахан Токтоң, токтоң, Кимсанбаевич. токтоң. Бетке машина Эжеке, жол салыш керек. Атыңыз ким? Атым Зеби Орозова. Мен машина жол жөнүндө айтып аткан жокмун, көпүрө жөнүндө. Көпүрө бар балдарга. Көпүрөнү салган эл Ашар жолу менен салып берген. Биздин балдар өтүп атат, бирок нарыгы өттү да, сел каптап калган, эме болуп атат. А балдар эптеп кечип өтөт. Бизге машина жол жок. Кечээ бизди атты биринчи урушта, биз кетип аткан. Мына, Нурмат ага, айтың. Бизди мына тажиктер 12 Кыргызстан жерин арендага алган жерден бизди солдаттар, тажиктер атты. Бунун азыр эмес, Адахан Биз бияктан Кимсанбаев, кете албайбыз. эвакуация болгондо качканга Эвакуация болгондо бизде мындай туурудан жол Качпанга салып эмес, бериңиздер. Качкан деген ниет кылбаш керек. Ниет кылбайбыз. Все-таки бизге бияк алыс, айтып атпаймынбы, биз 300 сомго помидор эксек, апарып таксиге артып барсак, ошо 300 сом болобу, жокпу? Бизге кыйын болуп калды чек арада. Түшүнүктүү. Биз чеп болуп отургула деп. Түшүнүктүү. Байзат, Адахан Кимсанбаев, өзү 25 эмес, 27 кожолук бар. 137 адам жашайт. Качканга. Тогуз үй күйгөн эле. Тогуз үйдү оңдогонубузда элдин негизги маселеси ушу жолду оңдоп бергиле деди. 1 километр 200 метрге асфальт төшөлгөн. Бул жагы да жана Мош айтканы туура эле көйгөй, ар жагы да көпүрө, ар жагы да жол бар. Аны оңдосо болот. Бирок жанагы эле маселе болуп атат. Ушул жерде больница болуп, администрация боюнча, ошо боюнча салабыз. Сиз өткөндө салабыз деген өзүбүз да немебиз болду, ниетибиз. Ошону тажиктер менен мына пограндарда турат. Маселе строительство болобу? Ошо негизинде границага жакын эч кандай куруу иштери жүрүлбөсүн деген негизде эле турат. Муну биз маселени чече алабыз. Анда мындай ушул керек да, эл менен ошондой жолугушууну өткөрүп туруп, элге түшүндүрүш керек. Жок, айтылган эми, бирок булар негизи биринчи Уккансызбы ушул асфальт. сөздү? Өздөрү да келип аткан. Сиз уккансызбы ушул сөздү? Границаларга салынбасын деп, биз сала албайбыз, келсек эле тополоң болуп кетет, бирдеке фундамент салып. Келип айткан. Сала албайт. Мына ушу көпүрүктүн аркасынан канча жаңжал болуп, тажиктер салып берген ошол көпүрүктү. Жолду. Берейин дегенде жолу. Жок, бияк айткандай, түшүнгөн, түшүнбөгөндөр бар, туура эле, бул мамлекеттик деңгээлде болуп Жашашыбыз керек да, бизге жол керек, суу керек. Кудай кааласа, чечилип калат. Атын да жана эле айттым, Морозова Зебемин. Мына ушу ФАПты мен өзүмдүн оборотумдан бергенмин эл үчүн. Ушу ФАП болуп, ушул жерде эл жашап калдык. Мына жерде эме болуп, байрак илинип. Илгери бизди чекеде элек. Разаковго карайт деп, Разаковдон азыр Сулунду кошуп алды. Бизге азыр жол маселеси кыйын. Аны түшүндүңүз, э? Аким дагы айтты. Демек, баардык маселе сиздерде талкуу болгон экен, түшүндүрүлгөн экен. Чек арага чектеш болгон жерлерге чарбалык курулуш иштерин жүргүзүүгө эки тараптуу тыюу салуу жөнүндө келишим бар. Эгер ошол чек ара аныкталганга чейин токтолуп турушубуз керек деген болсо, анда булар деле колдон келип турса деле сала албайт. Ондо аныкташ керек тезирээк. Эми биз айтып атпайбызбы, аныкталып атат. Аны эле жер, вот мынау канал Тажикстан, тажик колдонот, 25 куб, 13 метр мындай. Мынанын ар жагында дагы 13 метр мындай сай бар. Мына каналдагыны тажик туугандар кылып берген, 2 метрлик мост. Кыргызда өзүбүздүкүн ар жагында турат. Азыр шегарадан сел келген, азыр өтүп койду адам. Бул эл Көпүрө койбойт эле да. Бизге көпүрө курганга койбойт. Жакшы. Билет экенсиңер, сурап койдуңар да. Башарт дегендей. Же манандай бомбоубежище деген бар мындай, коркунуч болгондо качат, жерин айран кылып берсин бизге. Кудай кааласа, аксакал, тынччылык эле болсун, азыр келишип. Болсун дейбиз. Биздин жүрөгүбүздө сиздердики хам согот. Кудай кааласа, тынч, жакшы. Мына азыр Адахан мырза айтты, чагылган жарык десе. Туура. Жүрөгүбүздө. Станциядагыларга условия жаратып бериңиздер, биз эми эле шаарда. Жакшы. Зебеже, карындашым болсоңуз керек. Баткен жети область болсо, Кыргызстанда бир да область жөнүндө мыйзам жок. Баткен областы боюнча мыйзам бар. Баткендин өзүнчө макамы бар. Азыр биз, депутаттар, чек арада жайгашкан айылдардын макамын дагы бир жолу карап чыгалы деп атабыз. Бирок мындай кылышыбыз керек. Баласын өтө жакшы көрө берип, майып кылып алган ата энелер бар. Ошол сыяктуу эле элди дагы өтө көп жакшы көрө берсең, эл дагы майып болуп калышы мүмкүн. Эки тарабын бирдей карайлы. Жарайбы? Ушул мезгилге чейинки болбогон иштердин баардыгы болуп атса, ошого шүгүр дейли. Мындан ары карабай жакшыраак болуп кетер деген үмүт менен бололу. Анан качканга деген сөздү унуталы. Коркуп атам, үркүп кеттим деген сөздү унуталы. Сиздер мындай бириңиздер 4 жыл кан кечип, от кечип, Берлинге барып келип, 100 жашка чыккан ардагерлерибиз жүрөт. Сиздер билиңиздер, мусулман элбиз. Жараткандан буйрук болбосо, мына дарактан бир жалбырак үзүлүп жерге түшпөйт дейт. Баарын маңдайга жазганды көрөбүз. Ушул доор, ушул заман биздин пешенеге жазылган. Корксок дагы ошол күндү көрөбүз, коркпосок дагы. Андан көрө жакшылыктан үмүт кылып, келечекке умтулуп, көпүрө курсак, өзүбүз кура берели. Бирөөнү күтпөйлү, мунжу эмеспиз, майып эмеспиз. А эгер өкмөт тарабынан, бийлик тарабынан жардамдар келген болсо, дагы дагы дегенди токтотолу. Дагы мага керек дегенди коелу. Мен былтыр ошол гуманитардык жардамдарды келип атканда көрүп, бир аз капа болдум. Кечээ Украинаны көрдүңүздөрбү? Мариупольду караңыздар. Жанагы солдаттар, украин солдаттар алып келип, канча күндөн бери эт жебеген, нан жебеген, 80ге чыгып калган кемпирге жанагындай буктурулган эт берип атат. Тушенка десе түшүнөсүңөр, орусча айтсам. Анан нан берип атат, анан шекер берип атат, ал, эне, ал деп атат дагы, анан кызыл байракты жерге көтөрүп чыкпады беле аял. Ошону колунан алып, жерге таштап тебелеп атат. Тебелеп атса, ошол 80ден ашып калган кемпир араң турат ачка, баягы тамак ашынын баарын таштап, мага керек эмес, алып кеткиле деди, мына тууну мага кайтарып бер. Ушул туунун астында менин атам менен апам согушкан деп атат. Мен ачкадан өлсөм дагы, тууну бер кайра, желекти бер, мына оокатыңды алып кет деп сүрүп койду. Көрдүңөрбү ушуну? Көрдүңөрбү ушуну? Мына намыс. Мына уят. Мына кадыр бар. Мен телевизордон ошону карап отуруп, эки көзүмө жаш толду. Ушул кемпирге символ болуп калды азыр ошол. Ошонун символун көрсөтүп атат. И Мамаев курган Сталинграддагы жанакы «Родина мать зовет» ту көрсөтүп атат, бирдей кылып көрсөтүп. Биз, кыргыздар, айланайын, сөксө дагы мейли, урса дагы мейли, эптеп эле бир тамак берсе болду деп калдык го. Ал кемпирдей боло албай атпайбызбы. Кудайга шүгүр дейли, айланайындар. Күрүчү да, майы да, шекери да, башкасы да келди ушул жака, эч унутта калган жоксуздар. Бирок дагы, дагы, дагы деп аркадан жүгүргөндү көргөндө адамдын көңүлү бузулуп кетет экен. Биз эч кимден жардам сурабайлы, ырыскыны жараткандан тилейли, бекем бололу, туруктуу бололу. А калган иштерди мына аким айтты, бүтүп атат деп. Айыл өкмөтү турат бул жерде, чек ара кызматынын жетекчиликтери турат могул жерде, өзгөчө кырдаал жетекчилери бар, милиция жетекчилери турат. Бири бирибизге жат эмеспиз, чоочун эмеспиз. Ич ара душман издегенди токтотолу, жарайбы, туугандар? Бизге республикалык деңгээлдеги кандай маселени койсоңуздар, биз чечкиндүү убада беребиз, аны аткарабыз деп. А бирок колдон келбеген нерсени, көпүрө куруп беребиз, шагыл төгүп беребиз, асфальт басып беребиз, андан биз дайым алыс болуп келгенбиз, дагы да ага убада бербейбиз. Сүйлөштүкпү? Бирок ошону жасай турган, аткара турган адамдар менен иштешебиз деп убада кылабыз. Сүйлөштүкпү? Бизге уруксат бересиздерби? Азыр, аксакал, батаңызды берип коюң, кел. Карасын, дениңиздер соо болсун, бала чакаңыздар. Шунун ушунда келгениңиздерге кош келипсиздер. Сиздерге ак жол сай. Амин. Бала элибиз тынч болсун, мамлекетибиз тынч болсун, катталарыбыз соо болсун, эч ким ооруп болбосун, сыркоо болбосун, ойноп күлүп жүрө берейик. Рахмат, кош келипсиз, кош келипсиз, кош келипсиздер, рахмат сизерге. Жолугушалы, сүйлөшөлү деген чыкканыңарга рахмат сизге. Канчага чыктыңыз, аба? 86. 86. Разаковдун айылы. Иниси болот. О, эмеде келген. Мен унутуп калдым бул. 7 жылдан бери шайлап. Рахмат. Кудай кааласа, ошону актайлы деп келдик алдын. Бажам күчтүү эмес, память күчтүү. Экөөбүз калдык эми, ол жөнөтүп берди муну. Урматтуу мекендештер, Сада айылындагы Бүтүн Кыргызстан фракциясынын депутаттары менен элдин жолугушуусу аяктады. Көрдүңүздөр, бул Сада айылында аябай сонун болуп кушкан тыт. Силерге көрсөткүм келди. Бул көрүнүшү эле бир өзүнчө бир керемет болуп турат. Аябай бышыптыр. Бирок азыр жегенге бизде убакыт жок, анткени азыр Максат айылында эл менен жолугушуу болот. Тагыраак элдин жашоосу менен таанышуусу болот фракциянын. Ошол жака барышыбыз керек. Кийинки эфирден көрүшкөнчө коштошпойбуз. Жарым сааттын арасында буюрса, аман жетип алсак, кайрадан байланышка чыгабыз.